Ассаламу алейкум, достор! Биз азыр Өзгөн мал базарында жүрөбүз. 23-март, базар, ат базарда жүрөбүз. Азыр ат базар аябай кызып аткан маалы. Азыр сиздерге үйүрү бар, ишке жүрө турган аттардан тартып беребиз. Кара ат канча болду, аке? 150. Жашычы? Жаңасы экен. Акчасын 150 дедиңиз, а? Иштери барбы, жокпу? Иши бар экен, а? Номериңизди айтып коесузбу? 700 менен 68 58 75. Аттын жашы канча дедиңиз? Жаңасы экен, а? Иштери бар. Ат шуулдайт экен. Дал ушундай аябай чоң ат келди. Барон деп койсо эми болот. Породасы кандай? Породасы Донс. Донс экен. Аябай жоон экен атчы. Келишкен, кашка. Мунун жашы кандай? Жашы 4 ай. 4 ай экен жашы. Үйүрү барбы? Үйүр гарантия. Үйүрү гарантия экен, э. Убакта чабылып жүргөн ат, ака. Убакта чабылып жүргөн ат экен. Бишкекке барып келди. Бишкекке барып келиптир. Кара Шоро командасына защитада чабылды. Кайсы? Кара Шоро командасына защитада чабылды, айлык туруп. Бул защитада чабылып жүргөн ат экен да Бишкекте. Акчасын канча деп атасыңар? Акчасы, ака, 300, ырымына түшүрөбүз. Акчасын 300 деп атыптыр. Ырымына бир аз соодалашуу жолдору бар экен. Номериңерди айтып коесуңарбы? Номери 222. 222. 222. 222. Так, 222 190. 190. Эгер ат жаккан болсо, ушул номерге байланышасыңар. Мунун бою канча чыгат? Бою аябай чоң экен. Канча? 65. 1.65 плюс экен, а? Эгер ат кызык болгон болсо, ушул номерге байланышасыңар, туугандар. Ат топто алам дейт мына ортодо.